жалпы Оштуу телеканалынын көрүүчүлөрүнө чоң салам дагы бир жолу. Ушинтип амандыкта көрүшүп жүрөлү. Сиздердин эфириңиздерге дагы ийгилик. Чакырганыңыздарга рахмат. Эл менен көпүрө кылып. Жок, ырдын мааниси боюнча, ырдын мааниси боюнча бул клипти күтөбүз деп элдер аябай суранганда, сюжетинде мен катышпай калгам, бирок биякта күлүү ырдап 200 сыяктуу болорун. Эрнистин башка клиптерине дагы жазып берем. Токтош түшүнбөй калам, кайра көрөйүн деген ушундай каалайм менчи. Сөзсүз эле айылдык болгондон кийин айылдык баланы деп. Бята, музыка башталып кетти туугандар. Төрөй үчүн төрөйм. Биринчи ыр жаралган. Бул ырды кандай десем, жөн эле мындай бир тойго деп деле же бир нерсеге деп мындай ушул тойский болуш керек, тойдо билетем деген деле максатта эмес. Мага ошо обону жаккан Нурлан Насип досум атандык обону. Анан сөзү Кудурет Айжа барып байкебизге таандык. Ошол ырды ырдагандан кийин анан Эрни Сыдыковго клип тарттырдым. Азыр Кудайга шүгүр жакшы, ийгиликтүү ырлардын катарын толуктады десем болот. Карайм кайра кайра көздөрүңдү кайра жүрөгүмдүн эси кылчы махабатым табап айтамайла. Кармакылда өзгөчөлүк издейбиз да болушунча элечи. Анан кийин өзгөчөлүк изденип кандай десем сөздөрүн болушунча өзгөчөлөнүп жазганга аракет кылдык, анан темасы дагы билем жактырасың болуп калган. Билем жактырасың, сезим жашырасың, мүнөзүңдөн ай, күлгөнүңдөн ай. Жазында жаралып клип жайында тартылды 2018 жылы. Анан ошол чыккан замат эле кандай десем ошол чыгып ырды радиолорго, телеканалдарга, интернеттерге чыгара электе эле мен өзүм жеке баракчама инстаграмга киргизгенде эле аябай мындай суроолор көп болгон, каалоо тилектер көп болгон, сынаган жакшы айткандар ушул ырыңыз качан чыгат деп айтканда эле билинген мага. Ошондо эле значит бул ыр жакшы кетет окшойт деп интернетке бергенбиз, радиолорго, телеканалдарга бердик клиптерин чыгарып. Жакшы кабыл алды чындыгында. Татуу татуу сүйлөп кой, жүрөгүмдү ээлеп кой, кылыктанба жаш баладай. Мисалы үчүн кээ бирде жакшы ырды, жакшы аябай сонун ырды клип аркы тартып коюшу мүмкүн да. Мен эгерде биринчи ыр жакшы болсо, ошол ырды биринчи элге тартуулайм да. Анан эгерде ыр бир аз менин көңүлүмө, кутулума толбой калса, анда клип менен кошо чыгарам да. Анан бул ырды себеби баягы бири бирин жетелеп кетет да чынын айтканда. Анан мисалы үчүн ошол билем жактырасында ыр мага өзү эле жаккан, ырды биринчи чыгарып салганбыз. Анан ырды аябай клипти күтүтабыз, клипти күтөбүз деп элдер аябай суранганда клип тарттык. Клипти дагы андан дагы ашырып тартканга аракет кылдык. Билбейм, мага жагат. Сүйүм сага гана, сен да арна мага, көздөрүмдөн көрүп турам жылуу сезим, карегимди алба. Эрни Сыдыков тарткан сюжетти. Кыйынчылыктар аябай көп болгон. Ал ошол Кызыл Үңкүр деген жерден тартылган. Арслан баб Кызыл Үңкүр айылынан тартылган. Сюжетинде мен катышпай калгам, бирок көп кыйынчылыктарды айтып беришкен. Башына чака түшүп кеткен жерлери, мындай суу куяндап атып, башына суу куйулганча чака түшүп кеткен жерлери чындык. Ал күнү мен Москвада концертке кетип калып, анан Эрниске дайындап, бирок сюжеттерди полный түшүнүп раскадировка кылып алып турганын Эрнис көргөнбүз. Анан мен келсем чындыгында мен ойлогондон да жакшы тарттыр Эрнис. Разымын. Мен клиптерде көбүнчө эле өзүм качпайм. Себеби баягы чымчык сойсо да касапчы сойсун деген сөзгө кошулам. Мен актер эмесмин, ошондуктан актерлорго бергим келет.
А нырдага мен ырчымын, ошончо нырдаган жерине тартылгым келет да. Анан көбүнчө сюжеттерге актерлорду, мыкты ойногон балдарды катышканын каалайм. Баягындай клипке өзүм монтип образ менен катышып анан кийин биякта күлүп ырдап 200 сыяктуу болорун. Анан мындай чын жүрөгүм менен өзүм шайыр жүргөн баламда анан монтип кайгырып монтип эки жак тарабымды аткара албайм чындыгында. Ошон үчүн актерлорго дайындайм. Көбүнчө өзүм жазам, Эрнисттин башка клиптерине да жазып берем. Анан мен жазып атканда уже элестетип коем да, бир баланы же бир кызды элестетип коем да, көчөдөн же сүрөттөн көрүп калса ошолго да тааныйм да, анан ошого чалып ошентип байланышам. Моу жанагы бала жанагы главный ролдо ушул дос келди ошентем да, ушул керек десем анан Эрнист ага точно точно да, анан ошентип таап алабыз да. Анан сөз бул кызды же бул клипти бул баланы клипке тартыш керек деген эле ой жок. Ошол мен бир аз да болсо дагы мындай кыскача бир маанин түшүндүргүм келет. Ушинтип бүтүп, ушинтип башталып анан ушинтип бүттү, жакшы. Мындай бүтүп калды, жакшы. Анан мындай клип көрүп туруп анан кайра көрбөй койгонду каалабайм да. Мисалы үчүн кээбиркилерин кичине сложныйраак кылып коем, кыйыныраак кылып, токтош түшүнбөй калам, кайра көрөйүн деген ушундайды каалайм мен. Көздөрүмө көрүп турам жылуу сезим кар кеңди албай. Кыскача болсо дагы бир кино сыяктуу кылып түшүндүргүм келет. Мен аябай максатым ар бир клипте шаңдуу болобу, баягындай молодежный болобу, же кайгылуу болобу, тоескер болобу, бир аз да бир маани кошкум келет да арасына. Анан клиптерди мындай ар бирине мындай сюжет койгум келет. Ошол мына билем жактырасында деле мындай шаардык кыз менен айылдык баланын сүйүүсүн чагылдырганбыз да, мындай башкы сиздердин башкы максатыңыздар бул сөзсүз эле айылдык болгондон кийин айылдык баланы сүйүш керек, шаардык болгондон кийин шаардык кызды сүйүш керек деген ойдон алыстатууга аракет кылганбыз элди. Карайм кайра кайра көздөрүңдү кайра жүрөгүмдүн эси кычы махабатын таба албай тамайла. Сүйүм сага гана сенде арнамага көздөрүңдө көрүп турам жылуу сезим кар кеңди албай. Себеби ыр баягы позитивдүү аябай маанайды жакшы көтөрүп турган ыр, ошондуктан жаш баланы дагы аралаштырып койгонбуз. Анан мисалы үчүн эки бир бала менен эле бир кыз монт ойноп жүрсө анда мындай ыр шаңдуу болуп туруп анан клип бир аз мындай романтикалуу болуп бир аз мындай кайгылуу болуп калышы мүмкүн эле. Ошондуктан жаш баланы кошуп кичине позитив аралаштырганбыз да. Сегодня уже второй день как мы начали съемки нашего дорогого Данияра Эрматова. Бегом. Эми эле калкамдай эле эмне чуртайт да бул. Бир эки кетти коер. Нормально. Вообще нормально. Эй! Сен артка айдайсың го? Мен ашып билбедим сен. Куда
Кудай бұйырса, жан клип тартқанда сөз Оштылы телеканалынан келіп, кадырдан сыртындағы, ішіндегі кадырда болған оқиғалардың барын айтып берген әрекет қылам. Бар болыңыздар.